Ассалому алейкум, кыргыз элим, амансыздарбы? Биз мына Кадамжай району, Кайтпас айылы. Мынтип сел келип, мына Өзбекстандын каналы, мынтип үйлөрдү басып кетти. 24-июнь 2024-жыл. Мына жерден каналдын боюда жол бар эле мурда. Ошо жолду мынтип мына үйдөгү адам тосуп алган. Тосуп алган себептен техникалар кире албай, сууду тоскону, антип техника батып калды бул жерде. Азыр муну тартып чыгарганга техника келе албай атат, жол жок. Мына дарактар турган жерден жол болуш керек өзү, аварийный. Мына бияка чейин кетиш керек эле. Биякта жол бар, биякта жол жок. Азыр мына ылдыйдагы үйлөрдү суу, сел басып кетти. Тоскону келип, сел тоскону келип, бул экскаватор антип батып калды. Буга кандай тиешелүү органдар келип карап берсеңер, жолду ачып, мына жолду муну текшерген орган барбы, жокпу, кимдерге, кимдер карайт? Сууду тоскондон келген экскаватор мынтип отуруп калды. Мына Өзбекстандын каналында суу, сел келип, мынтип бүт үйлөрдү басып кетти.